Саламатсыздарбы! Мен азыр Жаңы китеп сайтынан китептерди китеп фондубузга кайра кайтарып алуу, фондко кайтарып алуу боюнча видеону көргөзөм. Ал үчүн Google Chromeго киребиз. Google Chromeго кирип, Жаңы китеп сайтын издейбиз. Новая вкладка, Жаңы китеп деп жазабыз. Жаңы китеп сайты ачылат, муну басабыз. Баскандан кийин Жаңы китеп сайтынын страницасын жогору көздөй жылдырабыз. Мынакей, «Вход в АИС Жаңы китеп», буга киребиз дагы, киргенде логин, пароль сурайт. Сиздер өзүңүздөрдүн логин, паролуңуздарды жазасыздар, ошондо сайтка киребиз. Мынакей, сайтка кирдим. Курбанова Тирана Токтомаматовна, добро пожаловать в ваш личный кабинет. Бул биздин личный кабинетибиз. Бул жерде служба технической поддержкинин номерлери, WhatsApp номерлери жана почта, электрондук почталары, анан кийин соцсеттердеги страницалары бар экен. Түшүнбөгөн суроолор болсо, ушуларга кайрылсаңыздар болот. Андан ары кеттик. Выдача, прием. Китепти биз ушул бөлүгүнөн кайтарып алабыз. Мен сиздерге пример кылып бешинчи А классты көргөзүп берейин. Мынакей, беш аны ачканда «Прием учебников от классных руководителей». Бул кыргызчасында «Окуу китептерин класс жетекчилеринен кабыл алуу» деп чыгат. Ушуну басабыз. Баскандан кийин китепти, мынакей, менде технология кайтарыла элек. Технологиянын 19 штук берген экен, кайра 19 штук алдым. Принятьти басабыз. Андан кийинки китеп информатика, 22 штук. Принять. Ушинтип баарын жазып кетебиз, баардыгын кайра фондко кайтарып алабыз. Мынакей, 10-класс. Кайра эле «Прием учебников от классных руководителейди басабыз. Андан кийин мына кыргыз адабияты китеби экен, мен 10 штук берген экенмин, 10 штукту кайра кайтарып аламын. Мынакей, баарын ушинтип жасайсыздар. Жасап, ушинтип баардыгын фондко кайтарып аласыздар. Менин видео сабагым жаккан болсо, сиздерден комментарий жана лайктарды күтөм.